2024 жылдын 1 январынан баштап кош бойлуулук жана төрөт боюнча жөлөк пул жогорулады. Эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги өлкө мыйзамдарына ылайык иштеген аялдарга кош бойлуулук жана төрөт боюнча жөлөк пул алгачкы 10 иш күнү үчүн эмгек акынын 100% өлчөмүндө иш берүүчүлөр тарабынан ал эми 11-чи иш күнүнөн баштап айына 10 эсептик көрсөткүч эсебинде республикалык бюджеттен аныкталарын айтты. 2024 жылдын 1 январынан тартып кош бойлуулук жана төрөт боюнча жөлөк пулдун өлчөмүн 11-чи жумуш күнүнөн тартып 10 эсептик көрсөткүч 20 эсептик көрсөткүчкө чейин жогорулатуу каралган. Башкача айтканда, жөлөк пулдун өлчөмү 100%га жогорулады. Жогорулатууга чейин жөлөк пулдун өлчөмү 3600 сомду түзсө, 2024 жылдын 1 январынан тартып 7500 сомду түзөт. Ал эми бийик тоолуу шарттарда жана жетүүгө кыйын алыскы зоналарда иштеген аялдарга кош бойлуулук жана төрөт боюнча жөлөк пулду төлөө толук эмгек акынын өлчөмүндө. Башкача айтканда, бардык иш күндөрү үчүн эмгек акынын 100% өлчөмүндө жүргүзүлөт.